Ассалому алейкум, урматтуу Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, биздин чет жердеги мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2019-жылдын 7-июлу, биз Жапалак унаа базарынын Портер Лабо саткан базарында турабыз. Бүгүнкү баалар кандай? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Эгер каттала элек болсоңуздар, биздин каналга катталууну унутпайбыз. Акырына чейин көрөбүз. Видеону класс басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, туугандар. Бул Портер тууралуу маалымат бере кетсек, чыгарылган жылы 2001-жылы чыгарылыптыр. Арзаныраак Портерлерден баштасак, 2001-жылы чыгарылып, 2,7 объем дейт. 8,10 расход кылат экен. 275 миң сом деп жазып коюптур баасыны. Экраныңыздарда көрүп турган номерлерге чалсаңыздар болот. Срочно дейт. 275 миң сом. Будка Портер, бир скаттуу. Россиядан келген окшойт. 2007-жылы чыгарылыптыр. 2,5 объем. Баасыны 330 миң сом деп жазып коюптур. Экраныңыздарда көрүп турган номерлерге чалып байланышыңыздар. Чыгарылган жылы 2007, будка Портер, ак түстөгү. А бул Портер болсо, нарашкалары жок экен. 2000, кечиресиздер, 99-жылы чыгарылыптыр. Орто состоянияда, баасын 350 миң сом деп жазып коюшуптур. Вариант бар экен, КамАЗга вариант бар дейт. Экранда көрүп турган номерлерге чалыңыздар. КамАЗга алмашат экен. 99 чыгарылган жылын эскерте кетсек. А бул Портер болсо 2004-жылы чыгарылыптыр. Жакшы Портер экен. Состояниясы да жакшы. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Чыгарылган жылы болсо 2004-жылы чыгарылыптыр. 2,6 объемдо, баасыны 380 миң сом кеми бар дейт. Экраныңыздарда көрүп турган номерлер менен байланышсаңыздар болот экен. Салону дагы, бул Портердин салону кожаный салон экен. Таза минилген, жакшы абалда минилиптир. 305 миң километр жүрүптүр пробеги болсо. Мына дөңгөлөктөрдүн дагы абалы жакшы. 380 миң сом дейт. А бул Портер тууралуу дагы маалымат бере кетсек, 350 миң сом деп турат Портердин баасыны. 2002-жылы чыгарылыптыр. 2,7 объем экен объему. Койдуңарбы? 774 93 16 83 номери менен байланышсаңыздар болот. Нак акча керек экен. Нак акчага беребиз дейт, варианттары жок. Нак акча болсо 330 миң сомдорго беремин дейт ээси. Жана көрсөтүп кеткен номерлер менен байланышсаңыздар болот экен. А бул Портер болсо нарашкалары жок. 97-жылы чыгарылыптыр. Жакшы абалдагы автоунаа экен. Портер 1 370 дедиңизби? 300, баасыны 370 миң сом дейт. 97-жылы чыгарылган, 2,5 объемдо. Варианттары бар экен. Getz, Jazz, Lacetti автоунааларына варианттар бар экен. 559 72 92 62 номерине чалып кенен маалымат алыңыздар. Ушундай Портерге жеңил автоунааларды алмаштырам десеңиздер. А бул ак Портер орто абалдагы Портер экен. Чыгарылган жылы 2001. Бул ушу 330 миң сомго беребиз дейт ушул Портердин. Багажниги бар экен кабинада. 2001-жылы чыгарылган, 2,4 объем. Экранда көрүп турган номерлерге байланышыңыздар. 0778 33 53 90 номер экен. 2001, 330 миң сом боло турган жери. А бул көк түстөгү портер бир унаасы болсо, 2001 жылы чыгарылыптыр, баасыны 350 000 сом дейт баасыны. Варианттары жок экен. Телефон номериңерди айтып койсоңор, кожаный салон экен. 59. 0559 менен 05 51 55 номерине чалып коюп, 51 экен, кечиресиздер, акыры дагы алып байланышыңыздар ошол номерге. Лаболорду баштайбыз эми чыгарышка. Улай эле лабо 2000 жылы чыгарылыптыр, срочно дейт, 150 000 сом деп жазып коюптур будка лабону. Экраныңыздарда көрүп турган номерлер менен байланышыңыздар. Бул лабо болсо орто лабо экен, 98 жылы чыгарылган. Наращкалары жокпу? Жок. Наращкалары жок экен, 180 000 сом кеми бар деп турат. Телефон номериңизди айтып койсоңуз. 554. 0554 менен 24. 24. 03 23. 03 23 номерине кайрылыңыздар. Кайсы жердин машинасы? Ноокатта жүргөн автоунаа экен. 180 000 сом, 98 жылы. Бул жакшы абалдагы 2006 жылы чыгарылган лабо экен. Наращкалары жокпу? Свежий келиптир, наращка жасала эле экен. 0,8 объемдо, газ. Экранда көрүп турган номерлери менен байланышыңыздар. 250 000 сом кеми бар экен бул лабонун болсо. Бул лабого баа беришиптир, 260 000 сом баа беришиптир ушул лабого. Чыгарылган жылы 2014 жылы чыгарылыптыр. Учурда баа болуп жатат. Свежий жүргөн. Средний арзаныраак лабо сурагандарга дагы, 99 жылы чыгарылыптыр. 0,8 объемдо. Мунун баасына 190 000 сом кеми бар деп турушат. Мунун наращкалары бар экен. Экранда көрсөтүп өткөн номерлерге чалып байланышыңыздар. Кайра баасын эскерте кетсек, 190 000 сом кеми бар, 99 жылы чыгарылган. Орто абалдагы автоунаа. Мына ютолорду тартып койбопсуң деп бир эки базардан бери айтасыздар. Ошого карап туруп мынаны тартып коелу. Юто 45 деген 2013 жылы чыгарылыптыр бул. Эми мунун баасы канча, 45 дегенин? 420. 420 000 сом экен мунун баасы болсо. 400 миңге сатылат. 400 000 сомго сатылат экен. Экраныңыздарда көрүп турган номерлер менен байланышсаңыздар болот экен. Ушу тракторлорду көп сурадыңыздар, көпчүлүгүңүздөр. Юто 555пи? Юто 555 трактор экен бул. 2013 жылы чыгарылыптыр. Бул 2010 жылы чыгарылыптыр. Бунун кабинасы бар экен. Эми мунун баасы канча мунун? 450. Мунун баасы 450 000 сом экен. Мыналардын кабинасы жок экен мында. Экраныңыздарда көрүп турган номерлерге байланышыңыздар. Дагы кандай бар дейсиз үйдө? 75тиги бар. Юто 75. Юто 75тиги дагы бар экен. Үйдө мына кабинасы жогу да бар. Ушунун кабинасы жогу дагы бар экен. 555тин кабинасы жогу. 555тин кабинасы жогу дагы бар экен. Мына трактор выборго тандап аласыздар өзүңүздөргө жакканын. Ушул эле номерлерде да? Ушул эле номер. 0772 35 95 91 же болбосо 76 менен 28 91 91 номерине чалсаңыздар табасыздар. Бул жерде да чоңунан турат бул. Юто 904 деп коет экен муну. 2015 Жылы 2015 жылы чыгарылыптыр. Мында бронсонун баары. Эми мунун баасы канча эми? Чоң экен, э? 14 деп атат. Бунусу 14 000 АКШ доллары деп жатышыптыр мунун баасын болсо. Бул 82ни канча деп атат, аны билбедиңизби? 82ни 750 000. Бул тракторлордун, Юто тракторлорунун сокосу дагы эмнеси бар? Фрезерлары бар экен, алар отдельный сатылат экен. Мына эки ссылкасы да бар. Кайсы да? Мына ушулар 40-50диктер. 40-50диктердин нелери бар дейсиз дагы? Буудай эккен селка. Буудай эккен селкалары дагы бар экен булардын. Жана мен айтып аткан номерлерге байланышыңыздар. Бүт эле издеген нерселерин тапса болот экен да сизден. Ушуну менен катар эле бул жерде МТЗ 82, 2009-жылы чыгарылган тракторду көрсөтө кетсек, мунун баасын канча деп дейсиз? Баасы 750 000 сом дешип атыптыр сокосу менен. Сокосу бар экен комплектинде. 0556 31 31 61 же болбосо 770 менен 14 57 66 номерине байланышыңыздар. Евро самосвал турат бул жерде. 2000-жылы чыгарылыптыр. Баасыны 750 000 сом деп жазып коюшуптур. 0554 44 07 07 номерине чалып, кенен маалымат алыңыздар. А бул жерге жазган баасы 750 000 сом. Грузовой автоуна минип, КАМАЗ издегендер өзүңүздөр бардык жактарыны түшүнсөңүздөр керек. Самосвал, КАМАЗ издегендерге. Мерседес сапог издегендерге 150 000 сом дейт. Чыгарылган жылы 89-жылы чыгарылыптыр. 2.7 дизель. Экранда көрүп турган номерлеримге байланышыңыздар. Сапог да тартпай деп атасыздар. Биз бир аз кечирээк келгенибизге байланыштуу ээлери көп, автоунаалардын ээлери жок экен. Ээлери барларды же баасын жазып койгондорду гана тарттык бүгүн. КамАЗ, самосвал КамАЗ тууралуу да маалымат алсак, кайсы жылы чыгарылган, баасы канча, самосвал издегендерге. Бул самосвал КамАЗ унаасы 10 тонналык самосвал экен. Чыгарылган жылы 87-жылы чыгарылыптыр. Баасыны 430 000 деп жатышат. 0772 38 27 61 же болбосо 556 менен 48 01 44 номерине чалып байланышыңыздар. Самосвал КамАЗ издегендерге 10 тонналык самосвал экен, 91-жылы чыгарылыптыр. Учурда көрүп дагы жатышат. Баасыны 350 000 сом деп жатышат. 0778 менен 63 76 37 же болбосо 554 менен 63 76 37 номерине чалып байланышсаңыздар болот экен. Самосвал КамАЗдарды тарт деп биздин мекендештердин суроолору боюнча атайын бул чыгарылышта самосвал КамАЗдарды да кошуп тартып жатабыз. 350 000 дейт. Немени ушуну немени көтөрүп койчу. Мотор жанып атышты.